DJ деген сөз 1935 жылы америкалык Мартин Блок аттуу радио алып баруучуга анын кесиптеши радио комментатор Уолтер Уинчелла тарабынан ыйгарылган. Кийин бул сөз менен бардык радиодогу алып баруучуларды атап калышкан. Негизи диджейди чечмелегенде диск жокей деп, башкача айтканда дискке жаздырылган ырдын авторун айтышкан. Кийинчерээк музыка коюп берген адамды дагы диджей деп атап калышкан. Эң алгаш диджей болуп популярдуулукка жеткен деп Томас Лоджду айтышат. Ал Улуу Британиянын борбору Лондондо 1964 жылдары Каролина деп аталган биринчи офшордук пираттык радиостанцияда диджей болуп эмгектенген. Ошол учурдагы дүйнөгө атагы чыгып турган Beatles группасынын негиздөөчүлөрүнүн бири Пол Маккартни менен болгон эксклюзивдик маек аркылуу популярдуулукка жеткен. Алгач джокейлер электро музыкалык ойноткучтардын алдында механикалык граммофондордо пластинка айландырып туруу менен музыкалык чыгармаларды ойнотуп турушкан. Кийинчерээк электроникалык граммофондор чыгып, адамдын жардамысыз эле ырдаган. Бирок анда дагы джокейлер жанында туруп, граммофонду көзөмөлдөп, жаңырып турган музыкага комментарий жасап турушкан. Демек, радиодогу көңүл ачуучу программалардын алып баруучуларын диджей деп атоого туура эмес. Диджей деген сөз жогоруда айткандай диск деген сөздөн улам айтылып келет. Радиодо иштеген адамдарды RJ деп атаган туура. Анткени R радиону түшүндүрөт, ошентип бул радио джокей деген сөздү түшүндүрүп калат. Башкача айтканда, радио алып баруучу десе туура болот. Ассаламу алейкум, ардактуу айымдар жана мырзалар. Студиябызда сааттын чебеси 22 саат 00 мүнөт. Дал ушул мүнөттөрдө студияда кызматта Жээнбек Кулбаев жана кесиптешим Мисабек Максудов менен биргеликтебиз. Баарыңыздарды биз менен бирге болууга чакыралы. Эч ким эч жакка кетпесин. Анткени мына ушул толкундай эң бир мыкты маанай, эң бир мыкты чыгармалар бир гана сиздер үчүн жаңырмакчы.